Урматтуу Элдик каналынын көрүүчүлөрү, өзү негизи биздин эжекелерибиз «Идиш тарт, идиш тарт» деп сиздер да чарчабай койдуңуздар. Анан биз дагы чарчабай кайра эле Кара Суу базарына келдик. Мурунку тарткан эжебиз дагы өзү качан келип менде тартасыңар, жаңы новинкаларым келди, эжекелерибиз да сагынып калды окшойт дегенден келдик. Жана ошондой эле мурунку видеодо биз көрүүчүлөргө, активдүү колдонуучуларыбызга подаркабыз бар деп айткан элек. Мына бул чайнекти белек кылам дегени эсиңиздерде болсо керек, урматтуу көрүүчүлөр. Бизге комментарийлерге эң активдүү колдонуучубуз, биздин каналыбыздын катталуучусу бир оригиналдуу мына моундай комментарий жазган экен. Ошол комментарийди тандадык дагы, эжеге берели деп чечтик. Эжеке, эгерде сиз көрүп жаткан болсоңуз, бул чайникти калтырып кеттик, телефон номерин дагы билесиз, эжеге чалып келип алып кетсеңиз болот. Жана ошондой эле эжебиз дагы бир жаңы бул видеонун активдүү көрүүчүлөрүнө, активдүү комментарий жазгандарга жана ошондой эле келип менин дүкөнүмдөн, менин местомдон соода кылгандарга дагы подаркам бар дейт эжеке Жазгүл эже. Ооба. Андыктан, урматтуу көрүүчүлөр, бул видеону сөзсүз түрдө акырына чейин көрүңүздөр, биздин каналыбызга сөзсүз түрдө катталыңыздар, лайкты басыңыздар. Биз дагы ушул эң оригиналдуу комментатордун арасынан ушул белекти тартууламакчыбыз. Кандайсыз, эжеке? Жакшы, рахмат. Жакшыбы? Соодаңыз кандай болуп атат? Жакшы, аябай сонун. Келиңиз анда, бул жерди бизди дагы биринчи жолу көрүп жаткандар болушу мүмкүн, местаңызды тагыраак айтып коелу. Бул жер, урматтуу көрүүчүлөр, Кара Суу базарында Оптум Оомат деген базар жагында экен. Канчанчы ряд эле? Экинчи ряд. Экинчи рядда 24-место экен. Мен дагы жаттап калдым уже. 24-местога келе бересиздер, Жазгүл эжеке деп келсеңиздер эле үнүнөн тааныйсыздар сразу. Бул эжекебиз өзгөчө мындай сразу эстеп кала турган эжеке экен. Келиңиз анда, баштайлы, жаңыларыңыздан көргөзүңүзчү, биздин эжекелерибиз вау дейт. Жаңы товарлардан болсо, бул жерде ложкалардан баштайлы. Өткөндө тартылбай калган булар. Бул кашыктарыбыз болсо мындай болуп калат, 12 штуктан сепке орто баада 1100 сомдон. 12 вилка, 12 чоң кашык, 12 кичинекей кашык болот. Бунун баасын айтайлыбы? Баасы 1100 сом болот. 36 штук болот, сепке жакшы кетет булар. Бул дагы жаңы кашык, бул сегиз штуктан болот, 3300 сом болуп калат. 3300 сом. Ооба, азыркыга ошо кыздардын себине жакшынакай, азыркы модада хит товарлардын бири мындай болуп калат. Анан мындай подставкасы менен. Экен бул фирменный, бир импортный сыяктуу, башкача экен, а? Ооба, ушунун ак цветте дагы бар, ушунун расцветкасы бар да. Анан мындай подставкасы менен бар, дасторконго ушул бойдон койсо болот алып барып туруп. Муну дагы сепке жакшы сатып атабыз. Акчасы 12 штуктан болот, бул деле 1450 сомдон. Ар бири 12 штуктан экен. Ооба, ар бири 12 штуктан. Чоң кашык, кичинекей кашык деп, э? Ооба, ошондой болуп калат. Жакшы. Анан точно эле ошондой эле мына кашыктарыбыз 85 сомдон, кашыгы бар, чайный ложкасы бар. Негизи кашыктардын ар бир штугу 15 сомдон башталып 85 сомго чейин да. Мыналар 85 сом. Анан мындай орто баадагылар бар, буларды болсо сепке 12 штуктан кошуп алса 1080 сом болуп калат, 30дан болуп калат. Ошондо 12 чоң кашык, 12 вилка, 12 кичинекей кашык болуп калат. 36 штугу 1080 сом болот. Бул жакшы кашык. Анан мунун дагы 25 сомдугу бар, ал 900 сом болуп калат, 900 сом болот ушуга окшогон кашыктарыбыз. Анан бул жерде подностор, дубайский поднос. Буларыңыз да жаңы келген окшойт, э? Жаңы келди. Мурдагысында көрүнгөн эмес эле. Ооба, жаңы келди. Көргөзөлү размерлери менен. Качествосу жакшы, калыңдыгын кармап көрсөңөр дагы болот. Оор экен, э, бул? Ооба. Акчасы сапаттуу темирден жасалган окшойт. Ооба, Дубайга неме болуп, экспорт болуп, анан бизге келет да. Прям түз Дубайдан келет окшойт, э, арабча жазуулары бар экен. 5500 сом турат. Бул размери, э? Эки, жок, үчөө ушу 5500 сом болот. 5500 сом. Отдельно сатылабы булар? Жок, бир набор бирдей сатылат, септерге жакшы алышат. Бунуңузчу? Бул деле ошондой эле, расцветкалары бар булардын дагы, бул жерге коюлбай калган. Анан көбүнчөсүчү Россиядан ушундай чалганда мени видеобуздан тандап алып атышат да. Анан ошондо расцветкаларын көрсөтүп, оюндагы товарларын салып берип атабыз. Вообще сонун. Булар канчадан? Бул деле ошол эле цена, 5500 сом расцветкасы да. Бул серебро болсо, бул золото болупчу. Размерлерин айтайлыбы? Размерлери 16, 12, 10 болуп калат. Жакшы. Андан кийин? Бул болсо алты пиала, бир чайник, подарочный, камушкасы менен 950 сомдон. Ушунун эле мына жерде 12 пиала, бир чайниги бар, 1300 сом турат. Бул экен, а? Ооба. 12 пиала, бир чайник. 1300 сом. Качествосу жакшы, сапатын көрсөңөр. Так, андан кийин кайсын эмнени көргөзөбүз? Андан кийин болсо мына товарларыбыз жаңы келди. Ушунун баардык нерсеси бар. Мындай тургандачы азыр жетишпей калдым мен. Бунун пиаласы, чынысы, чайниги, тарелкасы беш түрлүү, салатницасы, овальный тарелкасы, эт табак, чоң пловницалары, баардыгы бар. Буну деле ошондой эле 12ден терип ала турган болсок, 15 000, 18 000, алганыңызга жараша болот негизи. Аябай сонун, жаңы келди. Ак цветтер модадан калбайт. Булар кайсыл жактан келди, эже? Кытайдан келди. Анан бул деле ошондой эле, буда деле баардык нерсе бар, жаңы товар, сонун, кызга сепке. Андан кийин буну деле ушундай, экөөнүн ценасы бирдей. Терип ала турган болсо 15, 20, ушу кенен терип ала турган болсо 20 000 сомго барат. Булардын деле ушу чайник, пиала эмелери бар, э? Баары бар, ооба, жаңы гүл. Анан могул товарыбыз жаңы келди, бул дагы голубой цвет, дасторконго сонун жарашат. Бул болсо пиаласы 85 сом, мына 180 сом, чайнегибиз 520 сом. Анан тарелкалары, бул болсо 180 сомдон, мына тарелкасы 145 сомдон, кичинекейи. Самса, манты, тортторго жакшы кетет. Сепке ала турган болушса, буну деле 15, 18 миңге сонун болуп келет. Конфетницалары бар, овальный тарелкасы бар, аш табагы дагы мындай чукур. Чукур болсо жакшы да, э, аш табактары булар, э? Жакшы. Жакшы, сонун. Мына гүлдөрү дагы ооба, өчпөйт. 3Дге окшоп чыгып турат экен. Ооба, өчпөйт. Мунун баасын айттыкпы, аш табагы канча? 520 сом. 520 сом экен, э? Арзандатуулар бар сизде? Арзандатуулар бар, келишсе, сүйлөшсө болот. Фруктовницасы бар, фруктовницасы да жакшы, борсок, фрукты салып койсо болот. Анан бул посудабыз болсо, мына жакшы посуда, качествосу аябай сонун. Азыркы учурда ушуга акция болот, буну арзан кылып беребиз. Бунун чоң пловницалары бар, сапаты аябай сонун, пиаласы да жакшынакай. Ушул товарды арзан кылып, жакшы кылып Элдик каналдын көрүүчүлөрүнө арзан кылып беребиз. Бааларын айтайлы, эже. Баалары болсо, бул пиалабыз 65, чыныбыз 155 сомдон кылып беребиз. Тарелкалары, мына тарелкасы негизи 95 сомдон сатылат да, азыркы учурда 80 сом кылып беребиз. Жакшы. Бул тарелка негизи 290 сомдон сатылат, азыркы учурда 250 сомдон беребиз. Аябай сонун, пловницасы дагы, аш табагы жакшынакай. Үйүңүздөргө мыйман тоскону алсаңыздар, сонун жарашат, Версачи. Анан бул посудабыз дагы жаңы посудалардан. Бунун пиаласы 85 сомдон, чынысы 185 сомдон, чайнеги 520 сомдон. Бул фруктовницасы 1100 сом. Фруктовницанын немелери бар дагы, башкача фасондо бар. Анан башкача формалардагысы бар экен, э? Башкача формада бар. Аш табактарын айтайлы. Аш табактары, аш табак будан чоң табагы бар, эт табактары дагы бар, бул жерге коюлган эмес. Бул табак 570 сомдон болуп калат. Эт табагы канча сом? Эт табагы 1100 сом болуп калат. Анан андан кийинки бул тарелкабыз 380 сомдон. Анан андан кийинки могул 8-размер болуп калат, 320 сомдон. Анан андан кийинкиси 7-размер болот, 190 сомдон. Андан да кийинкиси бул. 150 сомдон. Анан бунун подностору бар, мындай азыркы учурда заманбап, салаттар дагы башкача, жакшынакай болуп, тарелкаларга сонун болуп коюлат. Буга суши ролл койгону дагы, балык, гриль, ошолорго необычный тарелкалар ушулар болуп калат. Бунун дагы звездочка тарелкасы бар, ал мындай болуп калат, буга коюлбай калыптыр азыркы учурда. Мындай тарелкалар, ушунун чоң, кичинекейлери бар. Так, эжеке, эми баасын айтайлы, общий. Баасы общий алып калганда, муну 24төн алса, негизи 24төн алса, 35-40 миңге барат, 12ден ала турган болсо, 20 000 сомго барат. Хорошо. Так, эми бул эмеңизди көргөзөлү. Ошол бул посудабыз болсо элдердин чөнтөгүнө жараша жакшы, сапаты да сонун, сапаттуу. Чайнегибиз 390 сомдон, пиаласы 47 болуп калды азыркы учурда, чынысы 85 сомдон. 12ден терип ала турган болсо, буну 10 000 сомго кенен жакшы кылып терип алса болот. Анын ичине мындай болуп калат, будан алтыны, алты штук мындай овальный, алты табак, 12ден бир түрлүү тарелка, 12 чыны, 12 пиала, эки чайнек болот. Ошондо 10 000 сом, 10 000 сом, 9000 сом, өздөрүнүн чөнтөктөрүнө карап штучно терип алган негизи жакшы. Өткөн видеодо дагы айтканмын, штучно терип алса, эртең келип дагы толуктаганы жакшы болот. Дагы кайсылары? Анан мына посудабыз да жакшы посуда, түрлөрү көп. Бу да чайнектин эле мына жерде эки түрү турат, фруктовницанын эки түрү, этаждары, ромашка салатница, овальный, тарелканын түрү аябай көп, кенен, акчасы да жакшы. Акчасы пиаласы 70 сомдон, чынысы 160 сомдон. Булардын дагы тарелкалары мындай болуп 95 сомдон башталат. Буларбы? Ооба, ошолор. Анан квадратный салатницасы бар, конфетницалары бар, баардык. Баасын комплект канча болот? Баасы комплеги 12ден ала турган болсо, 12 000 сомго барып калат, 12, 10 000 сомго барат. Көбүнчө 12ден алышабы же 24төн алышабы? Көбүнчө кыздарга эсепке алганда 12ден алышат, 12ден алышат, 24төн үйгө алышат. Буларыбыз богема деп, мельхиор деп аталат. Бунун да расцветкасы бар, золотистый, анан кийин серебросу бар. Буларга биздин кыздарыбызга аябай сонун серванттарга жасап койгону, анан кийин столдун үстүнө дагы аябай сонун көрк берет. Бул жерде тогуз штук. Размерде болот? Ооба, тогуз штук: бир чоң, эки средний, алты маленький. 29 000 сом акча турат бул. Отдельно бөлүп бөлүп алышса болобу? Бөлгөндөн болбойт. Комплект алат экен, э? Ооба, комплект алат, общий бир кетет да, эсепке кетет үйгө сонун. Анан бул болсо, могул жанындагысы дагы сонун, богема деп аталат. Богемаларыбыз булар деле ошондой эле. Бул 12 штук болот. 12 штуктун ичинде эки чоң, эки средний болот, сегиз штук мындай кичинекей болот. 29 000 сом акчасы. Буларга эже эмне салат? Буга фрукты салат. Бул экөөнө фрукты салса, бул экөөнө борсок, конфет ушунун. Анан бул болсо арзан богемалар болуп калат. Бунун дагы түрү көп аябай, мындай круглый дагы бар, бул жайыгыраагы. Бул дагы тогуз штук болот: бир чоң, эки средний, алты маленький болот. Бунун ценасы 4400 сомдон башталат, 9000 сомго чейин болуп калат. Дагы эмнелериңиз бар, биз эжекелерибиз? Мына жерде термоздарыбыз бар сонун. Термоздарыбыз бул дубайский термоз деп келет, камушкалары менен 4400 сом бул. 4400 сом ушул өзү, э? Ооба, 4400. Анан ар кандай бар бунун. Мынунусу болсо 1800 сом. Мага ушуну жакты бериңизчи, кармайынчы. Бул 1 литр чыгабы батабы? 1 литр 800. 1 литр 800бү? Почти 2 литр экен, а? Ооба. Мына 4300 сом турат. 4300. Буну канча? 1850 сом. 1850 сом экен. Made in Prague деп койгонбу? Дубайский деп келет бизге. Жакшы. Анан мына жерде гусь хрустальдар бар, мындай вареницаларыбыз бар. Бул вареницаларыбыз 900 сом алты штугу. Мындай түрлөрү бар: мартини, шар түрүндө, колокольчик. Твистер ушулар, булардын дагы ценасы мына 900, 1100, 850, 1300, ушундай болуп кете берет. 12ден алышат. Столдорго аябай сонун турат, жакшы жарашат. Булар фруктовница, азыркы жаңы чыгып аткан, 1450 сомдон ушул буту королевский. Ошол бирөөсү өзү 1450 сом, э? Анан буларыбыз 1300, могул 950 сом. Алып, бир сыйра мындай жакын кылып көргөзө бериңиз. Анан булардын ценасы болсочу, долларга карап ар кандай болуп өзгөрүп турат да. Бул жактан видеодон көрүп, анан жок, ошол ценада эмес экен деп айтып калышат. Андан кийин болсо долларга карап өйдө ылдый боло берет. Туура. Эжекелерибиз алам деп келген учурда, эгерде доллар түшүп кеткен болсо баасы, демек, түшөт. Бул видеодогудан арзан болушу мүмкүн экен, э? Жакшы, өтө сонун, эже. Анан могул да бар, жакшы. Бул мындай баардыгы темирден. Негизи мыналарга мындай бир тийсең деле мындай сынып калышы мүмкүн да. Монун ушунусу жакшы, мына темирден да, тийсе да эч нерсе болбойт. Бул 1550 сом. Ооба, бул жери темир деп, э? Ооба, темир да, тосулган. Жакшы, өтө сонун. Бунуңуз эмне бул? Бул да ошо төрттөлүк, төрттөн болуп калат. Бул жерге конфет, печенье, ошол баардыгы бир кетет да. Баасы канча? Баасы 1350 сом. 1350 сом экен. Ооба, бул 1550 сом. Хорошо. Анан, эже, мурдагы видеодон эми көп киши чалды да уже. Аябай көп киши чалды, жазып атат. Ошол мурдагы видеодо кандай суроолорго жооп бербей калыптырбыз, ошолорду айта кетсеңиз болот. Мурдагы суроолордон мындай болуп атат да: булар персонбу деп атышат да. Азыр негизи персон эмес, штучно терип алган жакшы болуп атат да. Штучно терип алганда деген мындай тарелкалар өзүнчө болот да, каалаганда келип алып кошо берсе болот. Штучно терип алган жакшы, себеби бул сынат, сынганда толукташ керек. Толуктайм десе, бизге келсе, биз бере беребиз, бир штукпу, эки штукпу. А сервиз болгондо ал сынганда кошо албайт, расцветкасы андай чыкпайт. Андан кийин буну кошуп алам дегенде, кийин канча болсо дагы посуда негизи жетпейт үйгө барганда. Ошо видеодон көрүшүп, заказ берип алышты, Москвага чейин жетти посудабыз. Ушул посудалардан жеткиздиңиз? Москвага чейин жетти, Санкт Петербургка жетти, Оренбургка жетти. Охо, жакшы. Ооба, ошондой болду. Посуданы көрүп атышат, мага түз видеовызовдон чалып атышат, көрсөтүп атамын. Кара сууда жүргөндөй алып атышат силердин Видеолордун пайдасы менен деңиз, э? Ооба. Ушинтип бир сыйра көргөзүп коелу анда. Бул посудабызга да толуктоолор келди, жаңы келди ушулар. Булар канча баасы? 650 сом. 650 сом экен чайник, э? Дагы башка нерселер барбы? Алардын дагы айтыңыз. Булар негизи мурда бар болчу эле, баардыгы эле билет буларды. Анан бул чайнектери жаңы келди, толуктоо болупчу. Чынысы, ценасын айтпапсыз дешет. 85 сом болуп калат. Бул 60 сом, могул да 85 сом. Анан мына мурдагы олендерден бар, заказ берем десеңиздер, мына 160 сом. Көпчүлүгүнүн үйүндө бар да булчу. Бул 15 жыл мурун чыккан да могул посудабызчы. Анан көп айымдар ошол маалда аябай оорушуп, ошол посуданы алышкан. Анан азыр дагы издеп келишет да, барбы депчи. Анан бизде бар, кайрылсаңыздар болот. Эжелердин оорусу экен да бул идиштер, э, демек. Охотник деп аябай мода болгон посуда бул. Аштабагы канча, тарелкасы канча? Аштабагы 420 сом, тарелкасы 160. Чайник? Чайнектери бар, чайнектери 390 сомдон болуп калат бул. Комплект канча болуп калат? Комплект 10 000, 12 000ге сонун болуп келет. Жакшы, өтө сонун. Анан дагы мурда айтканбыз, дагы кошумчалап кетели: бул эжекебизде жеткирип берүү жагы бар, э? Бир эле Кыргызстандын эмес, Россиядагы мекендештерибиз дагы заказ берсеңиздер болот экен. Телефонуна чаласыздар, видеозвонок менен өзү көргөзүп, түшүндүрүп берет. Баалары чындыгында арзан. Мурунку видеобуздан заказдар өзүңүздөр уктуңуздар, толтура болду дейт. Мурунку видеонун ссылкасын бул жака коюп коебуз, ссылканы чык басып туруп кирип көрсөңүздөр болот. Урматтуу биздин көрүүчүлөр, жеткирип берүү бар, баалары арзан. Телефон номерлерине чыгарып койдук. Элдик каналдын номерине эмес, эженин номерине жазасыздар. Эженин инстаграмыны, анан телефон номерине чыгарып коебуз бул жактан. Биз, Элдик каналдын жамааты, ар дайым сиздер үчүн кызмат кыла бермекчибиз. Кийинки видеолордо эмне жөнүндө тартайлы, ал боюнча комментарийге жазыңыздар. Биздин каналыбызга сөзсүз түрдө катталыңыздар. Эмнегедир, урматтуу көрүүчүлөр, биздин видеолордун просмотрлору 100 000, 80 000 просмотр болот дагы, эмнегедир катталуучуларыбыз көбөйбөй койду. Андыктан сөзсүз түрдө биздин каналыбызга катталып, бизге дагы колдоо көргөзүп койсоңуздар, биз абдан ыраазы болобуз. Келиңиздер, бири бирибизге ушундай кыргыздар поддержка кылганды үйрөнөлү. Досторуңуздар менен дагы бөлүшкөндү унутпаңыздар. Бул видео менен көрүшкөнчө.